Ассалому алейкум, ардактуу Кочкор Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен, Камбардан ушул өзүңүздөр көрүп турган көк ат сатылмакчы. Көк аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, Камбар маалыматты берет. Жакшы пай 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 деген аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта эми кандай ат келди, маалыматына чогуу болобуз. Мына алды аркасын көрүңүздөр. Ат жакса, Камбар менен байланышасыздар. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшыбы? Саламат, ден соолук жакшыбы, Камбар? Иштер жакшыбы? Секин, ака, Аллага шүгүр. Аттын бир курчу зору келип калган окшойт, а бычымдуусу, сындуусу, күчтүүсү келди. Эми бул минген көк атыңын жашы канча болду, Камбар? 8 жаш, ака. 8 жаш жашы. Породасы кандай аттын? Таза карабайыр, ака. Кыргыз жылкысы. Чыныгы карабайыр. Чыныгы. Казыктар, туяктар таза? Таза. Мына. Төбөлөнгөн жерлери бар, а так эмелери таза. Төбөлөнгөн жерлери бар. Бар, а. Ишик эмелери жок. Аттын улагы боюнча алып келсе, аттын улагында гарантия, ака. Улагы таамай, жооп берилет улагына. Кудай кааласа, жооп. Местный аттарданбы бул? Бизге дагы келген, бирок ишеничтүү да, ака. Ишеничтүүбү? Жакшы адамдардан келди. Жакшы саяпкерлерден ат таптаган. Ат, кудай кааласа, көрүнүп турат, рас, ака. Бою канча чыгат? Ат зор. Бою 1,68, 1,65тин үстү. 65тен жогору. 65тен жогору, ака. Тээп читеп жаман өнөрү жок. Жок, ондой өнөрлөр жок. Кандай улактарга, кандай жыйындарга салынган ат экен эми? Турпок улак, Бишкекте чалып жүргөн ат, ака. Чүйдө чабылганбы? Бишкекте, Бишкектен келди бизгечи. Торпок улакта жүргөн чүйдүн аты. Турпок улакта, ака. Баягындай такага жоош эле, колго жоошпу, үстүлөрү кандай? Жооштуктары жоош, үстүлөрү өтө ток, ака. Аттын сууту келгенби азыр? Сууту келген. Көкүрөк, мына баш кабак. Атты өзүбүз апарып, өткөндө 29унда улак болду, чаптык, ака. Ат зор. Кайманат коюлганбы, атка коюлбадыбы? Жок, кайманат коюла элек, ака. Көк ат эле. Көк ат. Ат, кудай кааласа, зор бирок. Тээп читебей, жеңил, а сууту келген дедиң, э? Ондой нерселери жок. Аттары текшерилди демек, Камбар. Улактар текшерилди, ака. Азыр сууту келгенби, чапса болобу атты бир? Бир кичине кичине коер койсок болот, ака. Бир текшерипсиң да улакты, а? Улагын текшердик. Улак жакшы, ака. Улагы жакшы. Улак зор. Мында кичине кичине көрөлү, Камбар, анда аттын кичине скоростторуну. Мына скоросту көрүңүздөр, туугандар. Кеткенин өзүңүздөр көрүп турасыздар. Узатып эле чабып кетти. Ат, Камбар, ат мени кое бер дейт го. Ака, аягы өтө күлүк аттынчы. Жеңилдиги жеңил эле, жеңил экен, а. Жердин башына чабып кеттиң го, жердин башына каратып туруп. Страшный жеңил. Демек, улагына жооп бересиң. Көрүп турасыздар. Бир палбандар чапчып атат экен да буюрса, а? Улагына жооп, ака. Эми аттын баасын айтпайсыңбы, Камбар? Атты көп кыйнабай эле келип көрүшсүн. Аттын орду кичине катуураак, ака. Орду катуураакпы? Себеби колдонот да. Мындай. Эми камерага мындай чыгышы мүмкүн, а так мындай келгенде улагы жыйынды күчтүү ат. Палбандар чаап баягында үйрөнүп калган ат экен да. Баасын айт эми, палбандар чапкан аттын. Баасын 4000 долларга коебуз, ака. 4000 долларга коюлат. Баас камга. Номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номери менен байланышып, экранга номерлер жазып калтырдык. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Улагы таамай атты колдон чыгарбаңыздар, туугандар.